Үстөздөгү жылдын 9 айында Россияда жарым миңге жакын тагыраагы 566 кыргызстандык баңгизатка байланыштуу кылмыш жана жоопкерчиликке тартылды. Бул тууралуу өлкөнүн Россиядагы элчилиги билдирди. Дип өкүлчүлүк Россиянын укук коргоо органдарын, Москвадагы кыргыз диаспора уюмдарынан жана аймактык бирикмелерден чакырып жолугушуу уюштурган. Анда Россия ички иштер министрлигинин баңгизаттардын жүгүртүлүшүн көзөмөлдөө боюнча башкы башкармалыгынын өкүлдөрү былтыркыга салыштырмалуу баңгизат менен жооп тартылган кыргызстандыктардын саны 2,19% көбөйгөнүн айткан. Ошондой эле мындай кылмыштарга жаштар көбүрөөк аралаша баштаганы билдирилген. Андыктан кармалган ар бир жаран сөзсүз жазаланарын эскертип, активисттерден мекендештерди мыйзамсыз аракеттерди жасабоого чакырууну өтүнүшкөн. Аны менен катары баңгизат менен алдап тузакка түшүрүү тоокелчиликтери да бар экенин эскертишкен. Иш-чаранын жыйынтыгында тараптар Россияда жүргөн кыргызстандын жарандары арасында түшүндүрүү иштерин активдүү жүргүзүүнү макулдашты.